Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Бишкек эркин экономикалык аймагындагы өндүрүш ишканаларынын иши менен таанышты. Анда министрлер кабинетинин башчысы КМШ өлкөлөрүндө Европада жана жакынкы чыгышта фотоэлектрдик күн модулдарын өндүрүү жана жеткирүү, күн энергетикасы жаатында инновациялык долбоорлорду иштеп чыгуу жана ишке ашыруу менен иштеген Newtek LLK кыргыз-герман компаниясында болду. Ошондой эле министрлер кабинетинин төрагасы фармацевтикалык заводтун ачылышына катышты. Ал ишке киргизилгенден кийин жүрөк кан тамыр, эндокринологиялык, ичеги карын жана жугуштуу оорулар, ошондой эле заара бөлүп чыгаруу системасынын оорулары сыяктуу медициналык көрсөткүчтөр үчүн фармацевтиканын 10 түрүн чыгарууну камсыз кылууга даяр. Министрлер кабинетинин төрагасы Бишкек эркин экономикалык аймагы өзүн өнүктүрүүгө зор потенциалы бар экенин белгилеп, аны көтөрүү зарылдыгын жана ал үчүн багытталган долбоорлорду ишке ашырууга колдоо көрсөтүүгө даяр экендигин белгиледи.